Нары шарындағы номер 9-шы Абдықадыр Садықов атындағы орто мектептен жаңы имаратына мамлекет тарауынан 141 500 000 сом бөліні. Бүгінгі күнде іштің 70% біткөрілген. Өзіңіздер көргендей терезелері бардығы салынып, чатырчасы толық біткөрілі. Бүгінгі күнде ішкі құрылыш іштері жүріп жатқан учуру. Бақтағы адистердің айтусында жаңы оқу жылына қарата мектеп толығыменен біткөріліп, ішке беріледі. Мектеп типтүү болуп, бир спорт залга кирип, автобус залга кирип, мындай бир жылуу жакшынакай имаратта окусак деген, иштесек деген аябай мындай бир кыялдарыбыз бар болчу да, анан ошол 30 жылдан бери эле кайрылып келишкен мектеп жамааты, келген директорлор, жетекчилердин баары эле өкмөткө кайрылып, башчыбызга кайрылып келишкен, анан мынакей бир 2022 жылдан бери мектебибиз курулуп баштады. Буюрса ушул сентябрда буюрса жаңы мектептен окуу жылыбызды баштайбыз деп турабыз да. Нарын облусу боюнча 144 орто мектепте 60 000ден ашуун окуучу окуп, аларга 5700 мугалим билим берет. Заман талабына жараша билим берүүнүн сапатын көтөрүүгө өзгөчө көңүл бурулуп, агартуучулардын иш тажрыйбасын жакшыртып өнүгүүсү үчүн ар тараптан аракеттер көрүлүдү. Мамлекеттин кылган бул аракети 47 жыл агартуу тармагында жүргөн Анархан Султангазиеваны кубандырат. Бардык шарттар түзүлүп берилип жатат. Эми шартка жараша кызмат кылуу мугалимдерден көз каранды, дейт ал. Союз тарагандан кийин бир топ оорчулуктарды көрдүк, эмгек акыбыз начар болду, аз болду. Анан кийин кудай буюрса морг Садыр Жапаров келди, ажыбыз келгенден эмес эмгек акыбыз башты көбөйдү. Буга деген элдин баары, мисалы үчүн мен деле эмес, башка мугалимдер деле ыраазы болот болуш керек. Биздин эмгегибизди бир топ эле баалады да. Ак Талаа районундагы Байымбет орто мектеби 2017 жылы жаңы салынган. Акыркы 2 жылдан бери аталган билим уяга сценарийлештирүүнүн алкагында окуучулар үчүн 26 жаңы компьютер алынып берилген. Ошондой эле ар бир мугалимге берилип, компьютердик билимдерин жогорулатуу үчүн акысыз сабактар уюштурулган. Мунун бардыгы мамлекеттин агартуу тармагына көргөн камкордугу. Мамлекетибиз санэриттештирүү убагында ушул мезгилде деген ушул доорду басып өтпөйбүзбү, анан ошол себептен санэриттештирүү боюнча бизге эң алгач мактана турчу нерсе келечекке карай билим берүү долбоорунан 1 168 000 өлчөмүндөгү могул компьютерлер, окуучулар отурган компьютерлер, проекторлор келген. Андан кийин айыл өкмөтүбүз тарабынан да колдоого алынып 456 000 сом өлчөмүндө дагы кластерга проекторлор келди. Анан интерактивдүү доска менен камсыз болдук. Маалымат үчүн айтсак, жылуу имарат, заманбап жабдуулар, жаңы эмеректер ушундай жагымдуу шарты менен өткөн жылы Нарын облусунда 5 мектеп, 3 балабакча, 2 спорттук зал ишке берилген. Быйылкы жаңы окуу жылында дагы 10 мектеп, 5 балабакча курулуп, күз айларында пайдаланууга берилиши күтүлүүдө. Дипара Насырова, Нурсултан Болотбек уулу, Нарын жаңылыктары.